Туристтердин агымын көбөйтүүчү май айында Кыргызстанда алгачкы жолу Кемин шаарында Респойнт ачылган жатат. Респойнт бул туристтер жана саякатчылар үчүн эс алуу, маалымат алуу, гаджеттерди же электр унаасын кубаттоо мүмкүнчүлүгүн түзгөн жай. Туризмди өнүктүрүү фондунан билдиришкендей, өлкө боюнча жалпысынан мына ушундай душ жана ажаткана, анын ичинде мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн атайын жабдылган намазкана, чакан кафекана, сувенирлерди сатып алуучу күркө, зарядтоо пункттары бар жыл бою иштөөчү 68 эс алуу жайлары курулмакчы. Бүгүнкү күндө туризмди өнүктүрүү боюнча инфратүзүм, маалыматтык, аналитикалык жана мыйзам базасы болуп 4 багыттуу иш жүрүп жатыптыр. Мыйзам базасы боюнча мына 4-чү багытты айтып коеюн. Азыр мына 3 окуудан кабыл алынды. Жаңы кодекс, салык кодекси, жеңилдетүүлөр киргизилип атат. 2 жана 4 деген процент менен 2% бул ошо накалайсыз банк аркылуу тегеретип иштетсе, туроператорго 2% салык болот. Накалай иштетсе 4% болот. Азыр мына эми ал документ кол коюлса, биздин президентибиз кол койсо, ошого ишке кирип иштей баштайт. Жарым жылдын ичинде эле 8 стенд өткөрүптүрбүз. Азыр мына Кыргыз эң негизги максатыбыз Кыргыз Республикасын таанытуу. Акыры Малайзияда өткөрдүк, Москвада өткөрдүк, ага чейин Берлинде өткөрүлдү, Израилде өткөрүлдү. Бизде атайын мындай тандалып алынган рыноктор бар да, ошо туристтердин агымын көбөйтө турган атайын рыноктор бар, ошо даректүү иш алып баратабыз. Азыр Кыргызстанда глэмпинг деген жаңы тренд башталды. Боз үй сыяктуу тоголок болгон чатырчаларды жасашып, ичине бүт шарттарды коюшту. Кыскасы, бул тармак европалыктарды канааттандырып жатат. Быйыл саякатчылар көп болот деп тилек кылып жаткандардын катарында туроператорлор да бар. Кыргыз туроператорлор ассоциациясынын жетекчиси Нурбек Сапаров өлкөгө көбүнчө Орусия, Казакстан, Өзбекстан, Германиядан туристтер көп келерин айтат. Кыргызстанга келген саякатчылар көбүнесе ысык көлгө жана тоо туризмине, башкача айтканда эко-этно туризмге кызыгышат. Ысык көл область бул көбүнчө тозуп алган туристтер бул Россия менен Казакстан, Өзбекстан, СНГнын жарандары бул келишет. Европа, башка чет өлкө, Америка ошолордун жарандары бизге келип кетет. Бизден келген туристтер биздин туроператорлорго бул бир тур маршрут менен келишет да. Мисалы Бишкектен башталып же Алматадан башталып, анан биздин тоолорго аралап кеткен ошондой туристтер да. Туризмде тейлөө жагынан дагы деле аксап жатабыз деген туристтик фирманын кызматкери Гүлчөрө Кадыралиев Кыргызстанда маданий туризмди өнүктүрүүгө басым жасап, кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу керектигин айтты. Өлкөгө келген туристтер Кыргызстандын бай маданиятына кызыккандыктан манас эпосы, улуттук оюндар, ырлар, каада салт, айтыш өнөрүнө көңүл буруп, программага кошуу зарыл. Анткени Кыргызстанда тарыхый ресурстар коңшу Казакстан, Өзбекстанга салыштырмалуу аз. Андан да эң негизгиси саясий туруктуулук болмоюн туризмди өнүктүрүү өтө кыйын. Мисалы бир үйдө урушчак бир үй бүлө болсо, ал жакка меймандар азыраак келет. Кошуласызбы? Ошода Кыргызстанда деле бул жактан эшикке чыксаңыз, урушуп атса, тытышып атса, же бир региондо атышып атса, ал жакка сиз барбайсыздар, туурабы? Не дейсиз? Андан көрө мен тынчыраак жерге барайын же башка эле тынч өлкөгө кетейин деген оюңуз болот да. Ошол себептен биринчи ушу политический ситуациядан башташыбыз керек болду. Экинчиден бул баягы инфраструктура, жолдорубуз оң болуш керек, элементарын туалеттер оң болуш керек, отелдер оң болуш керек. Жана үчүнчүсү бул ошол адамдардын туризмге болгон аң сезими даяр болуш керек. Ага даяр болуш үчүн өздөрү турист болуш керек. Ушул 3 чоң факторлордон кийин буюрса Кыргызстан туризм деңгээли өнүгөт. Бир гана чет элдик туристтерди тосуу, күтүп алуу эмес, өлкөдө ички туризм жаатында да көйгөйлөр арбын. Ошентсе да акыркы кездери ички туризм жандана баштагандыгын эксперттер белгилешет. Кыргызстандын аймагы боюнча Талас жана Баткен облустарында кызыктыруучу инфратүзүм жок болгондуктан туристтер дээрлик барбайт. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV.